Ассалому алейкум жалпыга. Мага окшоп какырыгын эч түгөтө албай жүргөндөргө жөнөкөй, бирок таасирдүү рецепт сунуштамакчымын. Бизге эмнелер керектелерин айта кетейин. Биринчи кезекте бир стакан суу, ар бир үйдөн табылат деп ойлойм. Анан аш кашык керек болот. Эмне үчүн? Албетте, өлчөө үчүн. Анан бизге дагы таза бал керек болот. Канчалык таза болсо, ошончолук жакшы. Бир аш кашык балды сууга куябыз. Анан кийинки керектүү нерсе бул алма уксусу. Ар бир дүкөндө, эч болбосо базарда сатылат. 6 пайыздуу дагы, 9 пайыздуу дагы жарай берет. Мындан дагы бир аш кашыкты ушул сууга кошобуз. Анан пияз дагы керектелет бизге. Бул табигый антибиотик. Муну болсо туурап алабыз дагы, эзип и бир чай кашык сокту эптеп чыгарып алабыз. Анан лимон жок болуп калды менде. Бир лимон алып келип, аны дагы сыгасыздар бир аш кашыкта. Баарын аралаштырып аласыздар. Бул даяр дары болуп калды. Үчкө бөлүп түгөтүп коесуздар. Эртең менен үчтөн бир бөлүгүн ичесиздер, түштө үчтөн бир бөлүгүн, кечинде калганын ичип түгөтүп коесуздар. Эң кеми 3 күн, болбосо бир жума ичсеңиздер, өтө жакшы болот. Бул рецепт бир гана сизди какырыктан куткарып койбостон, ден соолугуңузга ополтоодой пайда келтирет. Айта кетсем, иммунитет көтөрүлөт, витамин минералдарга байыйсыздар. Анан дагы бул ингредиенттердин ар бири өзүнчө дагы биздин организмибизге зор пайдаларды келтирет. Андыктан сөзсүз түрдө аткарып көрүңүздөр. Эгерде сиздер үчүн пайдалуу болгон болсо маалымат, башкалар менен дагы бөлүшүп коюуну унутпаңыздар.